Кыргыз автожол башкармалыгына караштуу номер 23-чү Токтогул районундагы жол тейлөө мекемесинде бир топ техникалык шарттары жаңыланды. Биз турган мынакей Ала Бел ашуусунда иштеп жаткан кар тазалоочу техникалар дагы быйылкы жылда жакынкы күндө сатылып алынган. Буга чейин техникалык базанын начардыгынан бир топ көйгөйлөр жаралып келген эле. Жалпы 105 чакырым жолду тейлеген жол чарба кызматкерлери үчүн бул техникалар аба менен суудай зарыл эле. Акыркы 5 жылдан бери тетиктери эскирген. Айрыкча татаал аймак 216 чакырымда кар бороон уруп, бат эле унаа жолуна кар топтолуп калат. Эски техникалар, азыркы жаңы техникалар келип атат, азыр шарт жакшы болуп калды азыр. Мына кар тазалап жолдорду кеңейтип атабыз. Бир жумадан бери кар токтобой, шамал болуп токтобой атат да. Азыр иштеп атабыз. Негизинен техникалык базаңар акыркы жолу качан чыңдалган? 21, 22, 23 жылдын катарынан келип атат жаңы техникалар. Азыр канча техника алдыңар? Азыр 2 кооба, 1 грейдер, 1 поварщик. Берилди. Деңиз деңгээлинен 3000 метрден бийик Ала Бел ашуусунда 2 бригада иштейт. 242 чакырымда 2 база жайгашкан. 4 грейдер, 4 хова үлгүсүндөгү уналар нөмөттө турат. Мына быйыл 2 жаңы хова алдык. Азыркы күндө биздин баланса 6 ховабыз бар, 4 грейдерибиз бар, 3 погрузчубуз бар. Булар азыркы күндө Ала Бел перевалында 3 хова, 2 погрузчик иштеп, 3 грейдер жашайкта. Ал эми бул биринчи базабызда 3 хова, 2 массамосол жана 1 погрузчик жерде кызмат кылат. Бекжан Алиевдин айтымында жаңы техникалар кошумча күч кубат берди, анын үстүнө быйылкы кыш азырынча жеңил өтүп жатат. Буга чейин кар көчкү түшкөн мезгилде кар оор жааган кездерде тазалоого жетишүү кыйын эле. Көбүнчө ушу чиштерин которуп турабыз. Булар улам накат сакат карды сүргөн сайын асфальт жей берет да бул темирдичи. Анан ушу көйгөй келип ушуну которуп суу кысыгына карабай ушу которуп туруш керек жолду карап. Азыр жаңы техникалар келип азыр балдар дагы көп сүйүнүп отурушат ушу эшикке могу суукка чыккандарга көп кыйналышчу да. Азыр эми ошо чачып ошого азыр сүйүнүп бардыгы тиякта отурушат. Бүгүн мен бияктамын жыгырышты да. Буга чейинки кар тазалоочу техникалардын сапаты да жакшы эмес эле. Карды сүрүүчү шаймандары сынып, жарактан чыгып калчу. Жаңы уналардын алынышына жолчулар ыраазы. Кыялса Бирахунова, Алмамбет Кулушев, ЭлТР, Жалал Абад облусунан.